Далада ары бери чыкмайсың. Ассалому алейкум. Амансыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр. Бул Тез Жарыя каналы, билесиздер. Сиздер менен буюрса бүгүн 1 сентябрда көрүшүп жатабыз. Аллах Таала буйруп, амандашып атабыз. Аллах Таалага шүгүрлөр болсун. Портер бирлер тарап өтөбүз бүгүн. Портер бирлердин баасы кандай болуп атат? Акчасы кандай болуп калды? Биргеликте тартабыз. Билип беребиз. 0990 00 08 13 номерине байланышсаңыздар болот. Ал жактан биз унаа, чек, бүт бардык сатуучу нерселерди жардам кылабыз. Биз болсо азыр портер бирлерди баштадык. Лайк, комментарий, мындан сырткары подписаться кнопкасын басып коюңуздар. Канча болуп атыптыр? Акчасы? Акчасы 850 миң болуп атыптыр, ардактуу көрүүчүлөр, 2002 жылы. Ушундан баштадык мына. Башта. Сөгүнбөңүздөр. Баасын койгон эми ээси. Кээ бир учурда сразу кымбат койду деп урушуп кетесиздер. Ага, боло турган канча болот мындай? Жакыныраак кылып айтпайсызбы? 750 кем бар да, кичине түшөбүз. 750гө? Жок, 750ден түшөм. Дагы түшөсүз. Болду. Түшөм, түшөм. 750ден дагы түшүп берет экен, ардактуу көрүүчүлөр. 800гө эле акча болбойт экен. Дыйкан экен. Көрдүңүздөр, байланыша бересиздер. Кийинки портерлердин дагы баасын билели. 2002нин номерлерин жазып коюптур бул жакта. Мына. Өтөлү дагы бул жакта. Кош дөңгөлөктүү бул дагы. Карашка бар. Акчасы канча болду, ага? 800 миңби? Кеми барбы? 2022 чисто свежий. 2022 киргенби? 2022 кириптир, көрүүчүлөр. Мунун акчасы канча болуп атыптыр? Ютубка. Сатылдыбы? Канчага сатылды? Сатылабы, сатылбайбы? Алдык. Алдыңыздарбы? Канчага алдыңыздар, аба? 670ке. 670ке алдыңызбы? Оо, жакшы болуптур. 239 миң пробег экен, э? 2002 экен, ардактуу көрүүчүлөр. 600дүн үстүндө алыптыр агабыз. Жактыбы? Кайсы жака алып кетесиз? Кара суу. Кара сууга? Оо, жакшылыктарга буйрусун, ага. Жакшылыктарга иштетиңиз. Буюрса бүгүн же эртең чыгат. Ийгилик. Биз кошо чыгабыз. Жок, мына эле. 2003, 800 миң дейт. Охо. 2001 жылкы портер бирди тартылган учурубуз, коробка механика, билесиздер, э? Ассалому алейкум. Ага, акчасы канча болду? 720. 720 миң дейт. Азыр портер бирлерди гана тартып атабыз. Экини издегендер Тез Жарыя эки деп издесеңиздер чыгат. 2000 жылкы, телефон номерлери жазылып турат бул жерде. 2.5 объемдо. Сатылабы эси да? Оо, мага караңыз. Сизчи, сиз, ага, сизчи? Орду казсаң, кенен каз, өзүң түшө турган бол дейт. Кийин тарых болуп калабы? Кайсы канал? Тез Жарыя. Ага, акчасы канча болду? 670 миң кеми бар. 670 миң кеми бар. Оо. 600 миң, 670 миң кеми бар экен. Ушул портердин. Ээси канча болуп калат анда дебеймин. Тамашага. Ийгилик. 96-ны көрөлү. Акчасы канча болду, байке? 600 миң. О, мында арзандап келатат эми. Азыр барып 400 500 издеп көрөбүз. Арзандарын тарт, арзандарын деп атпайсыздарбы? Оларды деле көргөзөбүз. Спальный бар экен. О, мына портер арзан болсо керек. 2001 жылы. Акчасы канча болду, ака? 720. Родной краска. 620 дегенде эле угулдум, ага. Ассалому алейкум. Амансыздарбы? Эсоңуздар жакшыбы? Ассалому алейкум. Амансызбы? Эсоңуз жакшы? Бүт детали баары өзүнүкү. Тико миконуку салынган эмес. Кеми бар. Кеми бар экен, сүйлөшө бересиздер. Мына номерлерди жакындаштырып коеюн. Чалып кеңири байланыша бериңиздер. 24 саат бою иштейт экен. Кийинки унааларга өтөлүм. Бул жакта дээрлик унаа аз экен. Наркы катарга өтөйүн, э. 680 дейт мына көрөлүчү. 2002. Номерин өчүрүп койду. Номер жок экен. Сиздикиби? А, алындыбы? Ээси кана? Алдыңыз байке? Канчага алдыңыз? 600гө алдыңыз. А, жакшы. 600гө алыныптыр. Ардактуу көрүүчүлөр, 2002. Болуп атат экен. Жок. Канча экен акчасы? 2003 дейт. 750 миң дейт. Ох, могул жерде раса буга кызып бүтүп калды да. Кайсы портер кетти экен? Э, кайсы портер сатылды, агалар? Муну 600гө кеттиби? Кечине кеч калып калдым, а? Ай. Сен әлі өтөдөн секирбейсиңби? Жо. Эмес, а? Жо. О, деп эле секирип эле турган бирөө бар эле. 200 экен. 600гө кеттир. Жакшылыктарга буйрсун. 568ге кетти. А, 568геби? Нарактан 600ге дегениңизди угуп калдым мен. Жок, башка сөздөрдү. Кырып коймо сен. 568 экен, э? Көрдүңүздөрбү? 568ге кетиптир. Ошол портер. Портер бирлердин дээрлик баасы ушундай болуптур. Ошол кишиден ыраазы кылып койгон. Чыкпай койгону болупту да. Акча. Дыйканчылык базардан бир эки үч портерди сурайлы, андан кийин жыйынтыктайлы, кандай дейсиздер? Акчасы канча болду, байке? 850 миң дейт. Охо. Силерге арзандарын карап берейин деп таппай эле койдум. Мына кимден экен? 2002 жылкы. Номерлериңизди көтөрүп коесузбу? Номер. Акчасы канча? 680. 680 миң экен. Э. Кемитип бересизби? Кемитип берет экен. Портер 2000 жылкы экен. 650 миң дейт. Кимден, сизденби? Жок. Эгер жок Бул болсо сизде. Телефон турат. 650 миң экен. Түшүп бересизби, канча бересиз? 550. Бере бересиз. 550ге берет экен. Караңыздарчы мына. Көрдүңүздөрбү? Артта дээрлик портерлер аз эле калыптыр. О, нары жакта эки портер бар экен. Ошол жакта тартып коелу, э. Андан кийин жыйынтыктайын. Акчасы канча болду, байке? 99 экен жерде, 650 экен. Кеми барбы акчасынын? Кем бар. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мынашындай деңгээлде, краскасы өзүнүкү экен, жасалган эмес. Семьясы менен экен. Ички жагын көп тартып бере коеюн. Спальный бар. Ички абалы ушундай. Агабыз кем бар дейт. Мотор кандай, ага? Таза. Май жебейт экен, мотору таза экен. Сүйлөшүңүздөр, байланышыңыздар, чалып алсаңыздар болот. Мен болсо жыйынтыктайын эми. Башка портерлер бул жакта калбады деле. Могул жерде бир самосвал портер бар экен, ушуну тартып берип коеюн сиздерге. 550 миң дейт. 2008. Көрдүңүздөрбү? Жакшы байланышыңыздар, чалып аласыздар. Ээси кулаптыр, алып эле коелу. Спальный жок экен. Турбина мотор болуш керек бул. Кыргыз номер экен. Сиздерге Портер бирлердин баасын айтып берген Тез Жарыя каналы болду. Бизге катталыңыздар. Мындан сырткары жардам берсеңиздер болот. 0990 00 08 13 номерине байланыша бересиздер. WhatsApp аркылуу SMS жазсаңыздар да болот. Урматтуу көрүүчүлөр, кабыл ала беребиз.